Like. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн Аравандан салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Керме Тоо айылдык аймагынын Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан жакшы саяпкер чабандез балдардын колунан ушул ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын берип жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына атты Сагын чабандез минип көрсөтөт экен. Акырына чейин көрүңүздөр, маалыматын сурайбыз. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет буюрса. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолугуңуз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Ушул ат сатылат экен да, жаныбар? Кудай буюрса, ушуну сатып алып койдук. Эми аттын мына кабак ташынан баштайлычы. Жашы кандай болду аттын? Аттын жашы жаңасы болду ат. Ат жаңасы? Ат жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Жылтырайт го жаныбар, мына кашкалары. Үстүнө азуу эми сай берет. Үстү эми саюудабы? Бир жагына сай элек. Аттын породасы кандай болуп калат ошондо? Породасы ушу дончак аралаш окшойт. Дончак. Дончак канында бар окшойт, дончак аралаш. Канында дончак бар. Азыр төрт казыгы тазабы? Буттары жакшы, таза. Ден соолугу мындай ишик эмелери жок а? Ден соолуктары жакшы. Тебеленген жерлери бар экен, жаныбар. Кечээ улакка салып кичине. Улакка салындыбы? Үч туяк экен, кашкасы бар. Азыр мына туяктарын ичи тышында мындай жакындатып көрсөтүп коелу. Аракка бурсаң, атты көрүңүздөр. Уба суба ишик эмелери жок а буттарында? Мына тебеленген жерлери бар экен, эми болгон жерлери. Тебеленген жерлери бар. Мына көрүп турасыздар. Башка ишик эмелери жок. Боюну метрге бир уровеньге салайлы. Секин бастырчы, мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Ат үстү кандай, үстү? Үстү тола, аттын үстү топ, минип көргөн адам билет. Минген адам билет. Минген адам билет, ат жакшы. Колго жоош. Колго жоош, адам ылгап эме кылбайбы? Кечээ улакка жаңы салып көрдүк. Улагы деле жакшы быйыл экен. салып көрдүңүзбү? Быйыл жаңы чогуу кичине. Аттын сууту келдиби? Аз маз бар эми, кичине аралатып көрдүк. Саратан жемин кандай кылдыңыз? Тойгоздуңузбу саратан жемин? Жакшы эле жеди жем. Жакшы эле жеди. Кичине суутуп, чабандоз болсо, үйрөтүп чапса, жакшы эле болот, кудай кааласа. Салып көрдүм кечээ деп калдыңыз, эми кандай кирип чыкты жыйындарга? Эми жаш экен, жакшы эле кирди, чыккысы өтө жакшы кирди кечээ. Кайтыш эмелерди билбейм. Кайтыштары жок. Ошо сурагандар болсо, видеолору бар, таштап коем. Видеолору бар кызыккандарга. Кызыккандарга. Кирген чыккандарын Кирген, көрсөтө бересиз. чыккан видеолорун таштап, кичине тартып келдик. Көрсөтөбүз. Видео кылып койгонсуз. Чабап көрсө деле болот. Азыр кичине чабап көрсөтөбүзбү атты? Көрсөтөбүз. Көрүүчүлөргө. Өйдө ылдый өткөрүп коер. Көрсөтөбүз. Кана, бир Сагын чабандоз, кое берчи, бир жеңилдигин дагы көрөлүчү. Көрүңүздөр. Көрүп турасыздар атты жеңилдигини. Кое бер, кое бер, полный кое берчи. Мынакей. Эми чабылса, аз кое берсе боло берет да. Ичине кое берсе, чабапса боло берет. Атты эми эмне себептен сатууга коюп атасыз? Эми кичине акча керек болуп сатабыз. Акча керек. Боюн дагы азыр евро уровеньге салып өлчөп коелу, мындай жалпыга көрүүчүлөргө калыс болуш үчүн. Алып болушун көрүп кое бересиздер. Оозу элпек эле окшойт, шарт токтоп атат да. Токтоп тур эми, Сагынбек. Бир метрге салып өлчөбөйлүбү? Атты көрдүңүздөр, көкүрөктөрүнү, жамбаштарыны болгонун көрсөтүп өтүшкө аракет кылып атабыз, туугандар. Мына евро уровеньге салып өлчөп көрсөтүп өтсөк. 63 экен да? 63. Мына көрдүңүздөр, туугандар. Мынакей, туугандар, атты метрге салып дагы өлчөп көрсөтүп өттүк. Сагынбек, туруп турчу, мындай үстүлөр тартып коелучу. Аттын үстүлөрүн дагы көрүңүздөр, туугандар, үстүнүн соруларыны. Секин айдасаң, мына жамбаштарын дагы башкадан көрсөтүп өтөйүн, туугандар. Кайтарып эми бир поворотторун көрсөтүп койбойсуңбу, Сагынбек? Кайтарып. Камчы керек эмес окшойт атка. Камчы урсаңыз, көтөрө албайсыз ушу жеңил. Камчыны көтөрбөй, атты көрдүңүздөр. Экинчи жагында поворотун көрбөйлүбү, Сагын? Кайтарып. Ат жеңил экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми баасына токтолобуз, туугандар. Баасыны ээси кандай дейт экен, ошого карап туруп, чөнтөгүңүздөргө туура келсе, жакса, байланышасыздар, туугандар. Атты көрдүңүздөр, болгон маалыматты жеткирип өттүк. Атка лайк болсун, ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Эми баасын канча дейсиз аттын? Эми аттын баасыны жеңилирээк кылып 250 кеми бар деп атабыз эми, жаккандар болсо сурайт. 250 000 сом кеми болот аттын. Кудай буюрса. Мынакей, туугандар, эми байланыш номерлериңизди айтып өтсөңүз. Байланыш номери 0770 менен +996 770 менен 78 78 57. 78 78 57ге. 57 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Мына дончакты алып калыңыздар, саламатта калыңыздар.